Холера ушу мурунтан тайнем бар эле, тайнем кылчу эле, ошодон үйрөнгөм. Күйөөгө чыккандан кийин ушунун саары букарталар токудум, элдердикин, кыз бергендердикин 30 чакты букартар токугам мурун. Могу кийиздиям ошо өзүм сызам, өзүм кыркам, элдердикин сызып берем ошо. Сызганда эмне менен сызасыз? Тустук менен. Биринчи мындай бор менен муну сызып коем, анан баштагандан кийин анан тустук менен пиче унду аралаштырып туруп, тустук менен сызып кете берем. Тустук менен сызган буюм эме камышпы же эмне? Ручканын ичиндеги онобузун запасын алып туруп эле, ошону салып эле мынтип сызып кете берем. Апа, курактын кайсы түрлөрүн? Онун аркы нар жактагы турган ону Айта бериңиз. Курак, бурч курак, бери жактагысы каттама курак, одан кийинки нар жактагы калем каш дейт, о жигичке жигичке болуп турганы. Бери жактагысы тырнак катары курак дейт, майда. Берки жөлөнгүч, анау талпарики дейт. Будай курак дейт. Буудай. Мынабу будай курак дейт. Онобу жөн гүл дейт, мынабусу оймо курак дейт. Апа, тиги куржунуңузчу? Куржунум пактадан ирип, ошону тардан токуйм, өзүм курам, өзүм токуйм. Ал күйө куржун, э? Күйө куржун. Туш кийизди качан соктуңуз, эме сайдыңыз эле? Сай, ону 80-жылдары тиккем. Кыздарга деп ону койсом, кыздар азыр туш кийиз албайт экен, бүтүп өзүмө кала берди. Азыр олпокту бүтүрүп атыптырсыз да э? Азыр олпокту тигип. Апа, шырмал менен олпокко кийизди өзүңүз жасайсызбы же дүкөндүкүбү? Жок, дүкөндүкү жок менде, жалаң өзүм сабап, тытып, сабап, базып, боеп, анан кийин теңдеп, анан боёймун карага, онуну кызыл пуштуга боегом, монусун чекенде кичинени сарыга боегом. Ошентип анан өзүм сызып, ушу кыркып, жармаштырып, эки сыйрадан тигилет ол олпок. Шырмалды сызып эле бир сыйра эле тигилет. Ошо онуям шырдак меники. Апа, шырмалдын азыр ыскытына эчкинин тыбытын колдонуп атасызбы же койдукун элеби, койдун жүнүн элеби? Мурун эчкилер көп болчу эле, өзүмдөм аңгир эчки болчу эле. Аңгир эчкинин жүнүн тытып иризең, о аңгир эчкинин жүнү пышык болот, онун үстүнө жылтырак болот, ончо күйөө жебейт аңгир эчкиникин. Койдуку болот, бош болот, анан буга тез күйөө түшөт. Эчкиникине түшпөйбү күйөө? Ончо түшпөйт эчкиникине. Так, азыр.